Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу биздин мекендештер, жети областтан көрүп жаткан кыргызстандыктар. Бүгүн 8-май, 8-май болду да. 8-май, Бишкектен Степной деген айылдан карагер бир жакшы өспүрүм чыгып жатат. Маалыматын бирге жеткирели, туугандар. Маалыматына чогуу күбө болойлу. Жанар эке, бунун жашы канча өспүрүмдүн? Жашы таза полторашка. Таза. 1 жаш болду. Таза полторашка. Февралга дедиңизби? Февралда 1 жаш болду. Ооба, февралга 1 жаш болуптур. Жаныбарына моюну узун келишкен. Үйрөткөн жоксузбу буну? Жок. Азуу а? Азуу, азуу. Ал жаныбарына өзү арт жагынан көрүңүздөр, капталдан полный нерсе көрүнөт. Мына кашкасы, бир аз кашкасы бар экен, а борсоктой болгон. Жаныбар мына 1,5 жашар. Бою канча чыгып калат бул жаныбардын? 1,54. 1,54 а. Мына көрүүчүлөр, жашы 1,5 жаштагы полторашка. Мен жакыныраактан азыр буттарын көрсөтүп коеюн. Буттары тазабы? Таза. Мына азыр жакшылап мына буттарын көрсөтүп коеюн. Өзү кара туяк, куйма туяктан экен. Буттарында баягындай дефект, жаман нерселер жок. Мына бою 1,54 экен, көрүңүздөр. Бул жаныбардын породасы местныйбы же бир жактан келдиби? Местный, местный. Бишкекте. Атасы Польша. Атасы Польша экен да. А так Бишкектеги эле төрөлгөн жылкылардын бири экен. Бул каптал кармап туруңуз, ушундай кеңири көрүнсүн элге. Ушундай каптал кармап туруңуз го. Жаныбардын баасын, сата турган баасы канча? Кыргыз сом менен айтыңызчы. 170. Кем бар? 170 000 сом кеми бар экен. Долларга өзүм экранга жазып коем. Жылкы үчүн класс басып коюңуздар. Адреси Степной айылы.